Ай толуп, жер жүзүнө жарык түшкөндө, бул ханышалар сарайга чогулмай болушту. Тарых ханышасы жана дагы бир тарых ханышасы, химия ханышасы, география ханышасы, биология ханышасы, физика ханышасы. Ар бир айдын 20сында чогулушуп, «Үчтүктөр жарышы» аттуу интеллектуалдык таймашка сиздерди чакырат. Команданын курамы: мугалим, окуучу, ата эне. Бул үч адамдан турган команда максат үчүн бирдиктүү күрөшүп, чыныгы жашоодо кантип ийгиликке жетүүнү далилдешет. Ал эми бул коркунучтуу үндү эптеп окшотуп сүйлөгөн мен. Омурбаев Төлөгөн. Болду, болду, рахмат, рахмат. Мына ушинтип биз оюнду баштап алдык. Кудай кааласа, ар бир айдын 20сында оюн болот. 9-, 10-, 11-класстар менен бирдиктүү оюн өткөрөйлү. Ошентип марттын 20сында, апрелдин 20сында өткөрөлү дагы, финал майдын 20сында болот. Финалга бүт жеңүүчү командаларды чакырабыз.